курулуш агенттиги өлкөдө мыйзамсыз курулган делген 30дан ашуун объектинин сүрөтүн дарыгын көрсөтүп, алардан сатып албоого чакырган. Орунтаев бул тизме дагы жаңыланып турарын, мыйзам бузса компаниялардын ээлеринин статусуна карабай, коомчулукка ачыктала берерин билдирген. Көйгөй жаратып келген мыйзамсыз курулуштар жана ошол эле мыйзамдуу курулуштардын ичинде эрежелерди бузуу боюнча дагы мамлекеттик курулуш агенттиги тарабынан чоң жумуштарды алып барып атабыз. Айта кетсек, мынакей Ош шаарында 30дан ашык мыйзамсыз курулуш бар, бул көп кабаттуу үйлөр. Анын баарын азыр биз жумуш жүргүзүп жатабыз. Жакын арада чечимдерин чыгарып, кайсынысын баягы демонтаждоо жумуштарын жүргүзөбүз, кайсынысын баягы легалдаштырууда жумуштарын биз карашыбыз керекпиз. Мыйзамсыз курулуш компаниялар үчүн кара тизме түзүлүп, лицензия боюнча жумуштар күчөтүлөрү айтылган. Үй сатып алуучулардын нааразы кылган бир топ курулуш компаниялардын саны өсүп жатат. Андан башка акчасын төлөп, талаада калдым дегендер да четтен чыгат. Мунун себебин убагында курулуш лицензиясы арзан бага сатылып, орто жолдон бизнес жасагандар үчүн оңой жол жоголуп калган менен байланыштырышат. Экинчи борбор Ош шаарында болсо, мамлекеттик ипотекалык ишкана ачылып, 6 жылдан бери иш алып барат. Ал жарандарга жеңилдетилген тартипте турак жайды сунуш кылып келет. Турак жай маселесинде ошо Ош шаарынын эле тургундарына иш калсак 253 миллион сомдон ашык акча каражатын только жана кооперативдерге алдатышты. Андан сырткары дагы мына жеке жоопкерчилиги жок курулуш компанияларына алдаткан бир нече жүздөгөн жарандарыбыз бүгүнкү турак жай маселесинин чечилишинде эле эмес, тескерисинче ошол турак жай маселесинде сарпталган акча каражатын кайтарылышын бир көйгөй кылып жарап жүрүшөт да. Ошондуктан бул багыттагы иш дагы күчөш керек деп ойлойбуз. Менин жеке көз карашымда жакынкы келечекте турак жай маселеси бул бизнес структура эмес, тескерисинче мамлекет кепилдик алган, гарантиялаган бир иш чаралардын топтому болуш керек. Бул багытта өзүңүз билесиз, жакшы иштер бүгүнкү күндө мамлекет тарабынан аткарылып жатат. Мына Ош шаарынын өзүндө мамлекеттик ипотекалык компаниянын өкүлдөрү жакында келишип, жалпысы 11,2 гектар жерди аныкташып, анан кошумча курулуштар уюштуруу жөнүндөгү маселелерди тактап, жерди өткөзүп берүү жөнүндө бүгүнкү күндө Ош шаардык кеңешине Ош шаардык мэриясы тарабынан сунуштар киргизилип турат да. Менин жеке көз карашымда бул иштердин жыйындысы, анан өзүбүздүн муниципалдык ипотекалык ишкананын жыйындысы жакынкы аралыкта бул багытта жалпы мамлекеттик көзөмөл, мамлекеттик атаандаштык анан мамлекеттик программалардын жыйындысы элибизге сунушталат деп ойлойбуз да. Мамлекеттик ипотекалык үйлөрдүн курулушу атайын түзүлгөн комиссиялык топ менен биргеликте текшерүүгө алынат. Эми ага жашоочулар өздөрү да көзөмөл кыла алышат. Биринчиден курулуш технологияларын жалпы ылдам колдонушубуз керек. Экинчиден ортомчу звеноолорду жана жоопкерчилик звеноолорду алып ташташыбыз керек. А үчүнчүдөн түздөн түз ошол программанын катышуусу катары иштин сапаты, жүрүшү, тездиги, убактысы боюнча маалыматтарды биз жарандарга, жалпы элибизге отчет катары берип турушубуз керек деп ойлойбуз. Ушул багытта иш алып барып атабыз. Биз буга мурун эле даяр болчубуз, бирок белгилүү бир этаптардан өтүшүбүз керек болчу, өттүк. Азыр бүгүн бизде мисалы стандарттык абалда үч түрдө көзөмөл жүргүзсө, бул значит автор проекттин долбоорунун автору, ишкананын технадору, анан мамлекеттик көзөмөл. А биз азыр коомдук көзөмөл деген түшүнүктү киргизип, эл өзү да кирип түздөн түз көзөмөлү колу менен кармап көрүп, сезип эмне экенин билип, анан кандай үй курулуп атканын түздөн түз иштин жүрүшүндө көрүп туруш керек деген төртүнчү көзөмөлдү киргизип атабыз да. Адистер жоопкерчиликти толугу менен курулуш компаниядан сырткары мамлекет дагы алышы керек деп эсептешет. Ал үчүн көзөмөлдөөчү адистер жетиштүү болуусу да шарт. Гүлжан Ажыматова, Муслимбек Ахметжанов, Ош шаары.